Салам алейкум, достор! Силер Хакер каналындасыңар. Бүгүнкү видеомо мен сиздерге дагы бир сайтты көрсөтүп бермекчимин, проверка кылып көрсөтүп бермекчимин. Мен ал сайтты көрсөтөрдөн мурда, достор, каналга катталыңыздар, видеого лайк басыңыздар, комментарийге ушул видеону аягына чейин көрүп, өзүңүздүн оюңузду жазып кетиңиздер. Анда эмесе мен видеомду баштадым. Көрүп турганыңыздардай, мен азыр бүгүнкү көрсөтө турчу сайтта турам. Бул сайт TikTok Free деп аталат. Бул сайттан кантип иштейт десеңиздер, бул сайттан TikTok соцсети аркылуу иштейбиз. Мына, көргөнүңүздөрдөй, бул жерде статистикасын көрсөңүздөр болот. Мына бул жерден бесплатная накрутка кылсаңыздар болот экен, заработать кылсаңыздар болот экен. Бул жерден эң биринчи эле акча табыш үчүн могул жерге өзүңөрдүн эмайлыңарды, анан паролуңарды жазасыңар. А мен болсо шак эле өзүмдүн кабинетиме кирейин. Мына, достор, мен өз кабинетиме кирдим. Анда эмесе бул жерден кантип акча табыш керек, аны көрсөтүп кетейин. Бул жерден эң эле биринчи «Добавить аккаунт» дегенди басышыңар керек. Бул жерден өзүңөрдүн TikTok аккаунтуңарды ачышыңар керек. Аны азыр сиздерге көрсөтүп кетейин, TikTok аккаунттун ичинен эмне кылыш керек. Мына, мен өзүмдүн TikTok аккаунтума кирдим. Бул аккаунттан ачып, өзүм жөн гана көрүп аткам. Мына, атын бул жерден кирериңиздер менен өзүңүздөр аккаунтуңар белгилүү болуш үчүн аватар орнотуп алсаңар, өзүңөргө удобный болот. Андан кийин «Изменить профиль» дегенди басып, «Имя пользователя» дегенди коюп алабыз бул жерге. Мына, мен өзүм Акер5555 деп койдум. Анда эмесе бул жерден кийин эмне кылышыбыз керек десеңиздер, могу бурчтагы үч полосканы басабыз, «Настройки и конфиденциальность» дегенге киребиз, анан «Конфиденциальность» дегенге киребиз. Бул жерден кирип, ылдыйраак жылдырабыз жана бул жерде «Подписки» деген бөлүм турат. Ушул жер эгерде силердики «Только я» деп жазылып турган болсо, анда «Все» дегенге которуп коебуз. Чыгып, ылдыйраак кирип, кайра «Понравившиеся видео» дегенге «Только я» деген чыгып калса, «Все» дегенге которуп коебуз. Эгерде бул болбосо, анда биздин заданияларды текшерүү жүрбөй калат. Бул сөзсүз кылуу керек. Экинчиден, бул жерден дароо «Имя пользователя» дегенди копировать кылып алабыз. Кайра сайтка баралы дагы, ушул жерге өзүбүздүн атыбызды же болбосо ссылканы жазабыз. Мына, мен жаздым. Анан «Найти аккаунт» дегенди басабыз. Мына, дароо чыкты. Мына, аватарка эмнеге керек десеңиздер, ушул жерден өзүңүздүн аккаунтуңарды тааныш үчүн керек да. «Добавить этот аккаунт» дегенди басабыз дагы, бул жерден X дегенди басып, чыгып кете беребиз. Анан кийин «Заработать» дегенди басабыз. Мына, менин азыр балансымда 505 монета бар. Ал канча акча болот экен, аны видеонун аягында чыгарып көрсөтүп кетем. Мен бул жерден ошондо эки үч аккаунт менен иштеп акча тапкан экенмин. 2 жумада акча таптым 505 монетаны. Бул жерден кантип акча табыш керек, көрсөтөйүн. Мына, азыркы аккаунтума кирели. «Использовать этот аккаунт» дегенди басабыз дагы, бул жерден лайк менен подпискадан акча тапса болот. Мисалы, «Лайки» деген жерге кирип, мына, «Выполнить» деп чыгып калат, ушуну басабыз. Мындай «Видео недоступно» деп чыга бериши мүмкүн. Аны бул Xти басып, пропустить кылып салабыз. Кийинки видеого киребиз, күтө туралы, достор. Мына, чыкты. Кирип, лайк басабыз. Кайра артка барсак, өзү сразу проверка болот. Эмнегедир кээ бир заданиялар ушинтип акча төлөнбөй калат, бирок негизи көбүнчө заданиялардан төлөнөт. «Подписчики» дегенге кирели дагы, бул жерден аткарып көрөлү. Бул заблокированный аккаунт экен. Мына, «Подписаться» дегенди басабыз. Мына, «Вы успешно выполнили задание» деп акча түштү. Мына, ушинтип акча тапса болот. Кийинкисин айтып кетсем, партнерская программадан иштесе болот. Өзүңөрдүн ссылкаңарды башка досторуңарга кетиресиңер дагы, алардын 15 процентин акча салса, ошол силерге акча болуп түшөт, ошону аласыздар. Партнерская программа ушундай. Бул жерден өзүңөрдүн историяңарды карасаңыздар болот, акча тапкандагыңарды жана акчаны бул жерден кантип чыгарат десеңиздер, ал үчүн «Вывод средств» дегенге киребиз. Ага чейин мен бул жерден өзүңөрдүн ТикТок аккаунтуңарды накрутка кылып кетсеңиздер да болот. Ал үчүн «Накрутить лайки» же болбойт «Подписчики» дегенди басабыз дагы, ушул жерден «Создать задание» кылабыз. Бул жерден, достор, акча табыш үчүн мына бул «Настройки профиля» деген жерди басабыз. Ылдыйраак келип, мына бул «Бесплатная накрутка» деген жерде болот, ушуну «Вывод средств» деген жерге которуп коебуз. Эми акчаны чыгарууну көрсөтүп кетсем, акча чыгаруу бул жерде Perfect Money, WebMoney, Киви, Яндекс Деньгиге өтөт. Бул азыркы жерден тапкан акчаңарды WebMoney менен же болбойт Perfect Moneyге чыгарсаңыздар болот. Ал эми Киви менен Яндекс Деньгиге, Киви менен Яндекс Деньги бул партнерская программадан гана тапкан акчаңарды чыгара аласыздар. Мен азыркы акчамды WebMoneyге чыгарайын. Мына «Основной баланс», анан «Партнерский баланс» деп чыгып калды. Бул жерге өзүңөрдүн кошелегиңарды жазасыңар. Мен ал кошелегимди азыр копировать кылып, кайра коеюн. Жаздым. Эгерде, достор, сиздерде Киви, WebMoney кошелек жок болсо, мага которуп койсоңуздар болот. Мен мындан кийинки видеомон сиздерге WebMoney кошелегинан Киви кошелегине канча акча которуу керек экенин көрсөтүп берем. Мен муну жазгандан кийин «Вывести средства» дегенди басайын. Мына, «Заявка успешно создана» дейт. Бул жерден акча 2-3 күндүн аралыгында келет. Эгерде ар кандай ситуациялар болуп калса, анда 7-10 күндүн аралыгында келет. Мен сиздерге дароо акча келери менен салам. Мына бул жердеги акчаны алсак, бул 100 монета, бул 25 рубль, достор. Бул өтө жеңил табылат. Мен акча келери менен сиздерге видео кылып салам, достор. Мына, достор, акча көргөнүңүздөй «Завершено» деп чыкты. 117 рубль. Датасы 12-синде чыгарган экенмин. Бүгүн карайлы, мына акча келгени көрүнүп турат. Бүгүн 13-ү, бир күндө чыкты. Бул сайт чындап эле төлөйт экен. Эгерде ким ушул сайттан акча чогултуп алып, чыгара албай жатса, мен WebMoneyден Кивиге акча которууну эртең көрсөтөм WebMoneyге. Эгерде сиздерде WebMoney кошелек жок болсо, мага Телеграмга жазсаңыздар болот, мен силерге акча чыгарууга жардам берем. Мен мына кирип, аккаунтума кирип көрсөтөйүн. Мына көргөнүңүздөй, баардыгы көрүнүп турат. Квитанциясы да бар экен, описание. Мына 1 доллар 40 цент түштү. Бул 1 доллар 40 цент болот негизи эле. Мына, достор, бул сайт төлөйт экен. Каналга катталыңыздар, видеого лайк басыңыздар. А мен болсо сиздер менен ушу менен коштошом, достор. Кош кыла, достор.